بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Кудай Таалам, пайгамбарыбыз алейхиссалам дуа кылганда колун көтөрүп дуа кылып, анан дуа кылгандан кийин колун эмне бетине сүйкөнмөйүнчө түшүрбөйт эле деген хадис бар. Ибн Хажар Аскалани Булугул Марамда келтирет. Дуа кылгандан кийин колун бетине сүртсө, макру болбойт деген. Шейх Албан ушул хадис даиф деген үчүн айткан. Чындыгында хадис хасан. Ибн Хажар Аскалани хадисти хасан деп билет. Кудайым, колубузду көтөрүп, пайгамбардын сүннөтүн амал кылып турабыз. Кудайым, дубаларыбызды кабыл кыл. Урушуп кеткендер жараштыр, таарынышкандар табыштыр. Кудайым, шерменде кылба. Кудайым, элибизге, мамлекетке тынччылык, аманчылык бер. Азыр ар кандай салгылашуу болуп турат. Кудай Таалам, ошолордун эгерде мамлекетти бузуу, мамлекетти ызы чууга алып келүү болсо, өздөрүн өздөрүнүн проблемасы менен алек кыл. Кудайым, ушундай маселеге түшүп калсын, ошондон чыга албай кыйналып жүрө бере турган болсун. Кудайым, элибизди шерменде кылба, журтубузду шерменде кылба. Кудайым, жакшыларга шерик, жамандардан алыс кыл. Ообас оома, тайбас таалай бер. Кудайым, ал кулум де. Кудай Таалам, кыяматка барганда пайгамбарым баш көтөргөн жерден баш көтөргөндү баардыгыбызга насип кыл. Элибизге журттар аралык, эл аралык тынчтык бер. Кудай Таалам, адалдан келген ырыскы бер. Ооруп аткандарга шыпа бер, үшүп аткандарды үшүгөндөн куткар. Алыста жүргөн уулдарыбыз, кыздарыбыздын баарын, Кудай Таалам, өзүң сакта. Кудайым, шерменде кыла көрбө. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، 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 برحمتك أرحم الراحمين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Амин. Дуа кылгандар, талап кылгандардын тилектерин Кудайым тегиз кабыл кылсын. Бирахматика.